Kreditler mına жетишпей атат. Kreditler. Быйыл мына 7 миллиардка жетип атабыз. Былтыр 4 миллиард 800 болгон. Менин максатым программада айылда иштеп аткан бүт фермер дыйкандарды 6 айлап, 1 жылдап банкта очередтен тургузбастан кредиттерди 20 миллиардка чейин жеткизип, кыска мөөнөттө дыйкан фермерди банкта очередке койбостон келгенде ала турган кылып шарт түзүш. Региондарды өнүктүрүү боюнча мына концепцияны кабыл алдык. 20 шаардын тегерегинде ошо өндүрүлгөн азык-түлүк точерде иштете баштайбыз, жумуш орунда түзөбүз. Андан сырткары эмне үчүн миграциядан кетип атат айылдардан. Эмне үчүн жер жетпейт, жери болсо сууга суусу жок. Биз ирригация деген программаны кабыл алдык. 65 000 гектар жерди өздөштүрөбүз, 50 000 гектар жерден сууга жакшыртабыз. И насос менен чыгып аткан бүт насостук станцияларды көпчүлүгүн 9600 гектарды агым өзүн чыгарып келаткан сууга өткөзөбүз. Анан эң негизги маселе бизде таза суу жок айылдарыбызда. Ошон үчүн көп миграция кетип атат. Таза суу чечилбей келген. 55% таза суу жок. Мына азыр жок болуп азыр кыйналып аткан мезгил. Бул таза суу деген бул элибиздин ден соолугу, балдарыбыздын ден соолугу, биздин элибиздин келечеги. Ошон үчүн мен мына коюп атам. 5 жылда таза суу менен дагы бардык айылдарды камсыз кылыш боюнча менин программамда айыл чарбасына, элет жерине өзгөчө бөлүнгөн бөлүм бар. И ошол программа бул ишке ашат. И биз миграцияны мына ишти баштадык. Азайтканга аракетти жашайбыз. И шарттарды дагы айыл жерине, айыл чарбасына түзө баштайбыз. Рахмат. Кошумча толуктооңор болсо, суроо, комментарийлер болсо. Менде Сооронбай Шариповичке суроо бар. Сооронбай Шарипович, сиз премьер-министр болуп турган кезиңизде биздин фракциябыз 7%-дан ашпаган элибизге кредит берилсин деп туруп биз парламенттен өткүзгөнбүз. Сиз болсо, сиз менен мен жеке сүйлөшкөм. Сиз макулдугуңузду бергенсиз. Тилекке каршы Алмаз Шаршенович кол коердо сиз премьер-министр болуп туруп, бюджетте акча жок деп туруп, өз колуңуз менен каршы чыктыңыз. Бул мен үчүн өтө түшүнүксүз болду. Сиз айтып атасыз, ошол элибизде айылда жашаган элибизде оңойбуз деп туруп, аларга каражат бербесе, жумуш орундары кантип түшсө болот? Мырза Ширкешевич, сиз жакшы билесиз. Мына биз биринчи айыл жеринде кайра иштетүүлөр жайын ордуна коюшубуз керек. Биз ушуну баштадык, өкмөт башчы болуп 6%-дан бюджетте биринчи жолу Кыргызстан тарыхында. Экинчиден 10%-дан мына банктарда очередте турат биздин элибиз. Бюджетте зорго 7 миллиардка чыгардык азыр биз. Ушуну 20 миллиардка чыгарыш керек. Биринчи банктагы очередти жок кылыш керек. Сиздин банкта да очередте турса да 27%-ын албай. Ушуну жок кылышыбыз керек биринчи. Анан кийин 7-ге чыгыш керек. Биз 10%-дан элибизди толук кредит менен камсыз албай туруп, сиздин популисттик кылган кредит бере турган оюңузду колдогонго болбойт. Эмне үчүн дегенде мамлекеттик бюджет бул режим эмес. Анын эсеби бар. Популисттик чечимдерди кабылганга мен каршымын. Мен айтып атам азыр, биринчи банктагы очередти жок кылалы. 20 миллиардка 10%-дан жеткизип, очередти жоготуп, анан кийин 7-ге, 8-ге, 9-га, 6-га чүрөлү деп атам мен. Ошол ресурстарды мына азыр мен премьер болуп турганда издеп, таап азыр фонд түзүп атабыз. Чакан жогорто бизнести узак мөөнөттүү Россия Кыргыз фондундай узак мөөнөттүү кредиттерди баштаганга. Азыр буну биз аткарабыз. Менин программамда буну баары тең бар. Эми урматтуу Сооронбай Шарипович, биринчи менин атамдын аты Чиркешевич эмес, Өмүрбек Токтогулович атамдын аты. Экинчиден сиз айтып атасыз популисттик деп туруп. Премьер-министр бул болсо популизм эмес, каражаттын булактарын билиш керек. Мынакей сиз иштегенде сиз болсо эркиңиз жетпеди. Ошол эле буудайды коргойм деп НДСти парламентке алып келип өткүзүүгө. Экинчиден налог продажды жокко чыгарып, регистрационный порог НДСти жокко чыгарып, бюджетке 8 миллиард сом түшпөй калды. 8 миллиард сом түшпөй калды. Экинчиден 2016 жылдын негизинде бюджетке
7 миллиард дагы киреше түшпөгөнүнө карабай, сиз болсо жер үйдөгү түшкөн акчаны башка тарапка колдондуңуз. Урматтуу элим, мынакей азыр эки экономикалык программа жөнүндө сөз болуп атат. Кудай буйруса, мен эч качан өзүмдөн кийинки премьерди популист деп айтпайм. Мен болсо кайсы каржы булактарды таап алыш керегин айтам. Мынакей айыл өкмөттөрүбүз бүгүнкү күндө бюджети 12 миллиард. Ошонун ичинде 5 миллиард сомду дотация аркылуу республикалык бюджеттен алат. Кантип айыл өкмөттөрүбүздөр өзгөрөт? Аларга жеңилдетилген 7% кредит бербесек, 10% берсек жетпейт дейт. Ошол эле учурда бул программаны кабыл алып туруп, өкмөт 4 жылдын ичинде 4 миллиард сомду банктарга жок кылды. Банктарга жок кылды. Мынакей ошондой чыгаша кылган нерселерди башкача өзгөрүү кылышыбыз керек. Аны кредит түрүндө 7% берип, банктарга дотация кылбаса, 4 миллиард сомду бүгүн элибизге берсек болмок. Адан кийин мынакей айылдагы болгон жерге каяктан акча тапса болот? Бирден бир, Сооронбай Шарипович, сиз болсо шайлоого чыкканда бир да жолу коррупция жөнүндө сөз кылбайсыз. Эмне таможняда коррупция жокпу? Эмне башка тармактарда коррупция жокпу? Бүгүнкү күндө көз карандыс уюмдар айтып атат. Мамлекетибиз коррупцияга малынган 136-орунда турат деп атат. 160 орунда турат деп атат. Коррупциядагы булактарды мамлекеттик бюджетке бурсак, мен ойлойм, завод фабрикасыз, мен ойлойм, элибиздин жашоон өзгөртсө болот деп туруп. Өпірәспі? Ömrek Toktogулович, sizin aytkanыңыз баардыктан калп, инем. Sen meni жаманат кылганда башка жол менен жаманатты кыл. Бирок буну менен далилдей албайсың. Мен премьер болгондо Кыргызстан тарыхында болбогон өчтөр болду. Аны билесиң жакшы. Үч жерге чыгып алып, уялбай туруп калп айтып атасың. Налог с продаж мен алган эмесмин. Буну Сариев алган, алып салган. Аны эстеп ал. Бюджетке 16-жылы 11 миллиард көп киреш алып келдим. Экспортту 57%-га, өндүрүштү 47%-га. Sen istегенде түшүп кеткен ВВПны 12-жылгыны. Мен бул 12%-га көтөрдүм. Калпты дагы өз жолу менен айт, өмүрбегинин. Sen башка жерде айта калпты. А мен дагы сенен кийин премьер болуш дегенмин. Ана 7% кредит айтасың. Бетиң болсо эле 17 миллион долларды 4%дан элге өрбөй 15 жылга. А бербөөнүн ошондо күөтекесин элге 1 миллиард 200 миллион сом болот. Бербейсиң 7%дан ошону. Кайра мени келип алып бир жаманат кылып атасың. Уялбайсыңбы? Күрөшсөң таза ачык күрөш. Ачык күрөш, туура сөз айттың. Өмүрбегиним. Мына ушуну айтам мен сага. Мен буну айтпайын дедим эле. Мен сага 25 суроом бар. Аны кийин берем мен сага. Коррупция ким экенин Кыргызстанда мен жакшы билем. Мен 95-те эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапан кезиңден бери билем. Коррупция менен мен тазамына мен күрөшөм. Сенен баштайын биринчи. Имей бит ушуну. Өзүмөн баштайын. Сот менен чечкен миллиардтарды ошонун баарын кайтартырам кийин. Мына мени баштадыңбы? Мен да кайтам мынакей. Сен буну айтпасың керек болчу. Уялсың керек болчу. Сен мени билесиң. Кандай адам экен, таза экенимди. Менин жерге чыгып ал жаманаттын келип атат. Ал сеники болбойт, мага жукпайт. Мен Кудайдын астында таза кишимин. Сенде эмесмин мен. Мен миллиардер болгондо эки эмесмин. Өмүрбек, инем, жакшы бол. Ушуна келип менен баштап атасың келип эле. Урматтуу Сооронбай Шарипович, эми элдин баары көрүп тур. Мен сизди коррупционер деген жокмун. Мен сизди коррупционерлер жөнүндө сөз кылбай атасыз дедим. Мен сиздин ишиңиз жөнүндө эле айтайын, Сооронбай Шарипович. Мынакей сиз айтасыз, мен премьер-министр болуп турган кезимде мамлекетимди оңоп кеттим деп туруп. Мына Liglas деген компанияны 7-июлда 2017 жылы Сооронбай Шарипович Жээнбеков кол койгон. Мынакей. Сиз кол койгонсуз. $139 турат бул компания. Сиз аларга 1 миллиард доллар тургандай Кыргызстаныбыздагы бардык гэстерди өткүзүп бергенге макулдугуңузду бердиңиз. Тилекке каршы будан тышкары дагы Алмаз Шаршеновичте да мындайча айтканда ыңгайсыз немеде коюп койдуңуз да. Бул биринчиси. Экинчиси, коопсуз шаар боюнча мен парламентте жүргөндө сизге бир топ жолу көтөргөн бул маселени. Бир топ жолу көтөргөн.
Сиз болсо айттыңыз сот жүрүп атат, бул жүрүп атат деп туруп, бул маселе чечилген жок. 5,5 миң киши мынакей кайтыш болуп кетти. Жыл сайын кайтыш болуп атат. Сиз экономика жөнүндө адамды мындайча айтканда сен дебей, сиз деп туруп мамлекет башчыга мына талапкер болуп атасыз. Мен ойлойм, урматтап бири-бирибизди сүйлөйлү, факты менен сүйлөйлү. Мынакей айтып атабыз, айылда биз болсо экономиканы көтөрүшүбүз керек деп туруп. Биз болсо мына руданы мамлекетибизде кайра иштетүүчү кендерди таш боюнча чыгарып атканда мен сизге бир топ жолу көтөрдүм. Келиңиз, 50 миң тонна таш түрүндө алтынды чыгарып атат. Ошого пошлина киргизели. Мамлекетибизге салык түшсүн дедим. Сиз айттыңыз, бул мыйзам андай, ал мыйзам андай деп туруп, тилекке каршы. Сиз бул жөнүндө эркиңиз жетпеди күрөшкөнгө. Эми конечно, буну баягы маселе боюнча эле мени жаман көрсөтүп келип атат. Бирок лигалас боюнча да мага жукпайт эми. Бул боюнча тиешелүү органда иштеди. Бул боюнча сунуштарын берген. Ошолор жооп берет, баары тең. Бул жерде лигалас боюнча мамлекетке бир да зыян келген жок. Ал аткарган жок. Келишим жокко чыгарды. Ошондой келишим түзүлгөн мен атай. Bunun barıdı. Sen bilirsin жақсы. Екінші, ал боюнча тиешелик сөздөр жооп берет. Ал боюнча ошол кызматкерлер жооп берет. Анан коопсуз шаар боюнча дагы мага күнөө коюңуз. Бул күнөө өзүң күнөөң. 12 жылы туура эмес баштагансыңар. 12 жылы билесиңби? 34 кишиге 14 майда пистолет бергенсиң. ОПГ-нын башчыларына башкылып туруп, 34 адамга. Россиянын граждандарына эске чыгып калдыбы? Коопсуз шаарды туура эмес өзүң баштаган 85 миллион доллар менен. 25 миллион, 30 миллион доллар менен бүтө турганды баштап коюп, талаш-тарыш болуп, сот башталып, мына 5 жылдан кийин 26 августта бүтүрдүм мен муну. Артынан чыгат. Мен келгенде сотто болчу. Коопсуз шаар Өмүрбегинин. Аны сен жакшы билесиң. Бирок мага шылтап атасың. Өзүң күнөөңбү? Мага иштеген келип атат. Сооронбай Шарипович. Буну баштаганда түнө баштагансыңар. Сооронбай Шарипович, эми коопсуз шаар боюнча мына аркаңызда Рысалиев Зарылбек отурат. Ал болсо министр МВД болуп туруп, ошо тендердик комиссиянын жетекчиси болгон. Кандай өттү, ал комиссиянын төрагасы билет. Бирок ошо коопсуз шаар бардык мамлекетчиси иштеп калса, 80 миллион болгон. Бүгүнкү күндө көмүскөдө жаткан акча 200 миллион доллар болуп атат бир жылда. Ошол акчалар кайтарып туруп 8 айда кайталып келмек. Мен сизге айткам, чечкиндүү кадамга барыш керек деп туруп. Örnek toktobуз, коопсуз шаар боюнча дагы айтам. Мага жукпайт. Бул сиздин күнөөңүз. Күнөөңүз алыңыз келбей атпайбы? Сиз туура эмес баштагансыз. Кымбат баа берген үчүн, 85 миллион доллар берген үчүн бул талаштагы сотко кеткен. Кетип сот болуп атканда аны ким баштайт? Баштай албайт. А мына сөзгө иштеп аттыңыз. Премьер болдуңуз. Кийин фракциянын башчысы болдуңуз. 8 жылдан бери бийликтесиз. Ошону койбой белеңиз. Мен 1 жыл 5 ай иштедим. 5 ай иштедим, бирок ушуну бүтүрдүм мен. Коопсуз шаар азыр мына башталып атат. Сот бүтүрүп туруп, башталып, камералар коюла баштайт. Örnek toktobуз. Эми бу жерде Сооронбай Шарипович, сизде маалымат жок, же сиз жалган сүйлөп атасыз. Сот коопсуз шаар боюнча сот. Ал болсо Зарылбек Рысалиев өткөнчө сот болгон эмес, ал болсо тиги башка тиги Сатыбалдиев премьер болуп турган кезинде өткөнбү же Темир Шариф убакта өткөн тендердин негизинде сот болду. Тилекке каршы болбогон бир ошол компанияны силер болсо чечкиндүү кадамга барып туруп өтүп салбадыңар. Мен ойлойм, чечкиндик жетпеди силерде бул жерде. Чечкиндик кылып мен бүтүрдүм. Бүтүрүп туруп, мына азыр башталып атат. Коопсуз шаар. Сиз бүтүрбөгөндө мен бүтүрдүм. Туура баштасаңыз, башында эле 5 өлүмү сиздин мойнуңузда, бизде эмес. Туура баштап жасасаңыз, премьер болуп турганда мында болмок эмес. Биз темадан четтеп кеттик өңдөнөт. Экөөңүздөрдүн сөзүңүздөр, талкууңуздар бүтсө, анда биз кезекти Арстанбек мырза сизден баштайлы. Толуктооңуз болсо. Эми төрөлөр сүйлөп атканда биз угуп гана турдук. Ошо жалпылап айттым, адамдын аң сезими өйдөлөп келген кезде ушул эмелек суроолорго эле барабыз. Анан бул кишилердин сөздөрүнө да кичине толуктоо киргизебиз.
бул жер жашоого канат жарактуу болгондуктан ааламдан ошо Манас дастаны катары программа берилген. Ошо программа түшкөндөн кийин, ааламдык программа түшкөндөн кийин 20 жыл болду, быйыл 97-жылы түштү эле. 20 жылдын ичинде дүйнө элинде да жакшылык болгон жок. Адамдын ойлоп тапкан мыйзамдары ажал азап алып келип атат. Кыргыз жергесинде дагы эч жакшылык алып келген жок. Жерибиз кемиди. Бир жагы Кытайга, бир жагы Казакка, мүмкүн азыркы Өзбекстанда дагы не болуп атат, кандай сүйлөшүүлөр болуп атат. Элибиз тентиди. Эң башкысы адамдык сыпаттан кетип калдык. Улууларда да улуулук сыпат калган жок, энелерде, эжелерде. Анан бүгүнкү күндөгү ушу кыргыз элинин оор акыбалына керек болсо ушу оору сыркоолорго, писик шишик болуп аткан ооруларга дагы мен айтат элем, ушу бүгүнкү күнгө чейинки саясатчылар күнөөлүү деп. Себеби багыт бере албаса эмоция да болот экен. Мына элдин баары саясатчы болуп алды дейт да, анан коомду көрүп турса ошол сөздү сүйлөйт. Шишик болуп атат, писик болуп атат, рак оорусу болуп атат, тентип атат, мууну өлүп атат. Анан ошо айыл жергези боюнча дагы сөз болуп өттү. Касиетиң болбосо, эгиниң дагы кесел болот, касиетиң болбосо, эмгегиң да бекер болот деп коет. Мына кечээ көргөзүп атат нарын жергесинде ушу эгиндин бышпай калганын. Чындап эле, урматтуу улуу журтум, сырттан келген батыштын саясаты ар кандай агым дин кыргызга жакшылык алып келбейт, бөлүп жарат, разделяй, властвуй дегендей бир чоң эле проекттер иштеп атат. Кыргыз керек болсо заманды турлап дүйнөнү жетектейт. Эмнеси менен дегени мына азыр каражат ал жактан келет, бул жактан келет деп атпайбы? Каражат кыргыз журтуна дүйнөдөн келет. Эмнеге дегенде аалам мыйзамы түшкөндөн кийин бул кыргыз ааламдан келген өкүл далилдери, ааламдык дастандары, байланыштары кыргыз ошо улуулук сыпатка калыптанса, кыргыздын куралы бул от, суу, таш, аба, мазар арбайлар менен сырдашкан. Ушул улуу илимди бергенден кийин кыргызга Кудай дагы бир бийлик берди, адамзаттын башын бириктириш үчүн. Ушул кээ бир азыр адамдар бар, ыйык адамдар, от, суу, таш, абаны батышка багындырганы, могу табигый илимге алып келгени жумшап жатышат. Мына бир күндө Техаста чыгым 180 миллиард долларга чыкты, мисалга 180 миллиардга. Эртең издейт, табияттын ээси ким деп кыргыз журтуна келет. Бул жерде Өмүрбектен мен ар дайым угуп калам, пайыз деп сүйлөйт. Өмүрбекте кээ бир адамдар алдап коюп атат, выбор убагында чыгат эле дейт. Анан Өмүрбек дагы кичине ойлонуп көрөт окшойт. Өмүрбектин алдайын деген ою жок болсо керек, бирок ошо ааламдык мыйзам жеңгенден кийин адамдын ойлоп тапкан мыйзамы, айткан убадасы орундалбай атканы ошол. Анан эмне кылыш керек? Адам улуулук бир сыпатка өтүш керек. Улуулук сыпат болсо, мисалы эн атамдын улуулук сыпаты болсо, үйдө бир тынчтык болсо, ырыскы келет да. Кыргыз журтунда ошондо үй бүлөдө бир мамлекетти бир үй бүлөдөй салыштырсак болот. Ошондо бир кыргызга бир ырыскы келет эле. Ниетиңе жараша күн көрөсүң деп коет кыргызда. Ошо ниетибизге жараша дагы бир утуш болот эле. Эгер азыр ушу улуулук сыпат болгондо мүмкүн кээ бир саясатчылар чыкпайт эле президент болом деп. Себеби айткан убадалар орундалган жок. Сөзгө да жыгылган жок. Сөзгө дагы турган жок. Ошо улуулук сыпатыбызды жойбойдук. Улуулук сыпатка турганда, жан ааламдан келип ааламга кетерин билгенде, ар бир адам жаман адам жок, жан дүйнөсү жарды адам бар. Кокуй. Ушу мо тегерегибизде көзгө көрүнбөгөн энергия турат дегенди түшүнгөндө коррупция кылбайт эле. Коррупция өзүнөн өзү жоюлат эле. Улуулукка өткөн кезде медицина жоюлат эле. Медицина эмне болуп атат азыр? Кысылуудан, кыжаалатчылыктан гана оору пайда болуп атат. Эмоциядан оору пайда болуп атат. Бүгүнкү күнгө чейин эме балык башынан сасвит деп коет. Башчыбыз оңбосо, элибиз дагы чындап эле кыйналып кырсыгып атат. Керек болсо өлүмдөн адамды куткарса болот. Өлүмдө эле ошол
өзүн тааныбастыктан, эмоциядан пайда болуп атат. Азыр ушу бизде эмне жетпей атат деген